Моя миним бахтым, моя махабатым. Таналиев аты булырчы аты дүйүн болуп турганда ыр дүйнөсүнөн кеткен эле. Андан бир нече жыл өткөн соң кино жаатында эмгектенип, тактап айтканда продюсерлик кылып, аты кайрадан эл оозуна алынып калган. Ушуга ылайык Муктар Мырза борбор ачканын билебиз, ал жакта тасма тартуу менен алектенишет. Мынакей биз азырда ошол борборго келип отурабыз, эмесе бирге баш багып Муктар Мырзаны кетке тартмакчыбыз, эмесе кеттик. Маекке чакырганыбызга көп убакыт болуп калды, бирок убактым жок, убактым жок. Кызматыбызга тийбей, эмне иштеп? Биз эми ошол негизинен түпкүсү ошол элибиз үчүн кызмат кылалы деп чечкенбиз да, бир кичине бир салым кошолу элибиздин келечегине деп чечкенбиз. Ошол иштер менен Россияны кыдырдык, Казакстан, өзүбүз кино менен аралашкан мына Таджикстан, андан келгенден кийин ойлогом бул жактагы иштерим бүтөрөм деп, анан кайра эле болбой Кыргызстан боюнча кыдырып кеткем да. Анан ошол мына сиздердин сурооңуздар боюнча ошо кечээ келгем да, кечинде тияктан ишти токтотуп коюп. Кыргызстанды кыдырып эмне иш кылып атасыз? Эми негизинен эл менен жолугушам, эл менен жолугушам. Ал кантип жолугушам, жөн эле барып жолугушам дегенде элдер эмне үчүн эмне болуп жолугушат деши мүмкүн. Биз кинону коебуз, жаңы тартылган киноборду коебуз. Анан ошол киного келген эл менен биз маектешебиз да. Эмне жөнүндө? Эртеңки келечегибиз жөнүндө. Эмне иш кылсак Кыргызстандын эртең келечеги жакшы болот, ушул иштер жөнүндө сүйлөшөбүз. Өзгөчө жаш муундар менен, себеби дегенде келечеги эртеңки коомдун келечеги ушул жаштарда да. Сиздин борборуңузга келип калдык, студияңызга. Ушул жакта эмне иш кыласыздар, ушул тууралуу? Бул жерде эми негизинен баягы тасма студиясы бир, негизинен баягы съемка тартуу, анан андан кийин аны албетте монтаждоо, анан үндү коштоо да. Баягы кээ бирөө суранып келишет, мисалы мындай бир клип тартып бербейсиздерби деп. А мен айтам, мындай ичинде мындай эмеге шарыятка каршы келбеген көрүнүштөр болсо клип аны да тартабыз да. Канча баланы бул жакта иштетип жатасыз, канча адам? Негизинен менден башка дагы 7 адам бар да. Менден башка 7 адам бар. Демек топ экенсиздер. Бир топ, бир топ. Кийин мен мындай кээ бирөө айтты, ойлошу мүмкүн чыгармачылыктан алыстап кеткен деп. Мен чыгармачылыктан эмес, баягы концерттен эле кеткем да. Бирок ошо чыгармачылык менен алек болуп аткам. Бирок концертке кеткенге байланыштуу биз үн ырчылар менен эмес, башка мындай ишимди мындай направление, багытым бургам да. Мындайча айтканда тасма тартууга өткөнгө. Биринчи атаман сен экинчиде. Муктар Мырзанын сунушу боюнча маегибиздин калган бөлүгүн ал сейилдеп эс алган Жаш Гвардия бульварынан уламай болдук. Сиз ысыныңыз дүңгүрөп турганда сахнадан кеткен элеңизди, анан буга себепкер болгон адамдардын бири бирине кылган терс мамилеси деп айтканыңыз бар экен. Ушул тууралуу бир аз кененирээк айтып берсеңиз. Эми ошол мындайча айтканда эмне үчүн жашообуз мындай болуп атат, ушуну бир изилдеп көрөйүн дедим да. Неге мындайбыз, адамдар мындай угуп каласыз радиодон, телевидениеден, кээде ушундай берет, коркосуң да адамчы. Бээрде эмне баланчаны өлтүрүп кетиптир, тигини болсо алдап кетиптир, тиги болсо тоноп кетиптир, угасың да. Анан мен ойлойм да, эмнеге мындай болуп атабыз? А негизинен баардык адамдар эле мындай карасаң сүйлөшпөсөң жакшы сүйлөйт, жакшы адамдар. Анан ошол нерсе мени аябай оорутту да негизи. Анан ошону изилдегенге өттүм, 2 жыл изилдедим да. Кайсы жылдар? Ошол 2008-2009 да. 2008-2009. Ошол жылдары мен чыгармачылыктан эмес, балким сахна менен мындай байланышымды токтоткам да. Бул дүйнөгө эмнеге жаралган негизги түпкү максатын билбесе, ошентип адам баягы башка нерселерге алаактуу болуп элдин баарын нааразы кыла берет экен да. Адамдарды алдай берет экен, адамдардын эсебинен жашай берет экен. Мындайча айтканда Кудайды таанып, Кудайга мындай туура сыйынып, Кудайдын туура мыйзам менен жашаганга аракет кылыш керек экен. Анан ошондо адам баягындай бири бирине кыянаттык кылбай калат экен да, бири бири менен бирин алдабай калат экен. Коркот экен да, туура эмес мамиле кылсам мен Кудайдын алдында күнөөкөр болом. Ошон үчүн туура мамиле кылышым керек деп аракет кылат экен. Анан азыр сиз мага түшүндүрүп жатканда адамдарды алдап болбойт деген бир нече жолу айттыңыз. Ошого чейин кандай адамдарды алдап жүрдүңүз беле деген суроо туулат экен. Көпчүлүк түшүнөт да, эмне мурда эмне мындай адам калп айтпай калат экен, алдабай калат экен, уру кылбай калат экен десе, мага сен эмне мурда уру элең дейт. Ушундай суроолорду беришет да, жок, кеп мен жөнүндө болгон жок да, кеп жалпы адамзат жөнүндө болуп атат бул жердечи, жалпы адамзат жөнүндө. Бирок кеп ошол нерсе жакшы эмес экен деп
ошол нерсени сапат катары адам өзүнөн чийип жок кылып жана жакшы сапат алыш жатат да, ошону иштеш керек экен. Анан ошентсе да сахнаны сагынган учурларыңыз болуп калса керек. Албетте, инсан болгондон кийин инсандын нафс деп коет. Өзүнө жага турган нерселерди берген Алла Таала, ошо жага турган нерселердин ичинде албетте ошол сахна ыр дагы кирет да. Эми мисалы ошондой бир кандайдыр бир учур келгенде, кыйынчылык бир жанагындай сагынуу же бир кусалам нерсе келгенде, албетте эки ракет намаз менен биз баарын тазалайбыз. Кудай берген талантты катып коюу мүмкүн эместир деген эми өзүңүз сахнага чыгып пырдабасаңыз дагы башкаларга ыр жазып берип, ырларыңызды берген учурларыңыз болсо керек. Байланыш түзөм да. Мындайча айтканда байланыш түзөм дагы алар менен ошол ырларымды берем, же болбосо бир чыгармачылык жолдо мисалы кино сценарийлерин алып келишет, аларды оңдоп бергенге жардам беребиз. Башка көп нерселерди байланышабыз. Эмне максатта? Ошолор мен кийин мындайча айтканда ошол туура нерсени айтканда менин тууганым болуп уккандай болсун. Көбүнчөсү мен мурда иштеш жүргөн ырчылар деле бар да, көп да. Алар мисалы Нуриса Абасова деген бар. Андан башка Боорончу, Динара Акулова, Жидет тобу көптөгөн мисалы тиги Кежел Мурат, Мери Шакулина, Эдил Маматов, Абас ушулар жигиттер да. Ошонун баары мен менен дагы эле чыгармачылыгын байланышып иштеп турат да. Аттиң ошол күндөр калды кайда адашып. Маалыматтар бар экен, сиз жашоого каражатты чаккан дүкөндөр тармагын баары ошондон табам деп айтканыңыз бар экен да. Ооба, мен мурда ошол тиги азыркы иштерди токтоп турган эки жылдын ичинде мен ошондой мындай дүкөндөрүм бар болчу да, ошолорду иштетчүмүн. Азыр баягы мындай экен да, ар бир кишинин өзүнүн мындай кыла ала турган иши болот экен да. А менен мисалы дүкөнчү чыкпай койду да менденчи. Бирок баягы күнүмдүк жашоомо жетет жакшы эле, бирок өзүң жүрөгүң мындай оорубаш керек да ошол иштенчи. Ошол ишти жакшы көрүшүң керек, баягы бирөөлөр деген ар кандай сүйлөп коет, ошондон капа болбош керек. Менден жакшы коммерсант мурда да чыккан эмес, кийин деле чыкпай койду да, ошон үчүн аны токтотком. Кино жаатында эмгектенип жатканыңыз боюнча эми кепти ушул темага бурсак, кантип келип калгансыз, эмне болуп тартып тасмалар менен алек болуп калдыңыз? Кино бул мен жана балким бир жеринде айттым, кайталап калышым мүмкүн, бирок ошентсе да айтайын. Киного мен кино үчүн келген эмесмин да. Киного мен Кыргызстандын келечегине бир салым кошоюн, бир мындай эртеңки Кыргызстандын жашоосуна бир өзүмдүн бир билген нерсемди кошуп калайын деп келгем да киного. Кино мен үчүн адамдар үчүн байланышка себеп да. Биз ар бир инсан Кыргызстан бактылуу болот, мындай бай болот эмес да, ушул бактылуу болот. Ошол иштерди сүйлөшөм да жолугушканда. Анан ушу сиз жолуккан адамдарга ушул сиздин оюңузду түшүндүрүү үчүн кандай темадагы кинолорду жараттыңыз? Эми мен негизинен ыйман темасында мындай үч фильмге эки фильмдин сценарийин жазып тартып өткөнбүз. Ошол экөө тең ыйман, негизги маселе ыйман. Андан кийин адамдардын ортосундагы мамиле, мындайча айтканда улут ортосундагы мамиле, кайсыдыр бир улутту мисалы биз мындай бир өзүбүздөн ылдый санаганга акыбыз жок. Андан башка дагы мисалы ата эне маселеси. Анан сиз жогоруда айтып өтпөдүңүзбү, менден дүкөнчү чыккан жок деп, убагында ырчылык таштап сахнадан да кетип калдыңыз. Анан бул кино жааты сизге жакын бекен деги эле? Мен өзү негизи баягы бала кезимден эле чыгармачылык менен бир беткейл иштеп келатам да. Мына политехникалык институт окугам, ошол жерде деле мен баягы чыгармачыл адам катары таанышчу да, мисалы политехник катары таанышчу эмес да. Анан кийин бир эки жыл азыраак өкмөттүк кызматтарда иштедим, бирок ошол убакта деле мен ал жерде чыгармачыл адам катары кабыл алышты да. Эми өкмөттүк ишти иштейм мен жогорку кызматта, бирок чыгармачыл адам катары кабыл алышты. Андан башка 10 жыл сахнада ырдап жүрдүм. Андан башка мисалы аскер кызматында жүргөндө деле мени аскердеги солдат катары эмес, чыгармачыл адам катары кабыл алышты да. Мындайча айтканда жашоомдун баардыгын деле 4 жашымдан баштап мени мектепте деле институтта деле чыгармачыл адам деп эсептешчү да. Мен ал чыгармачылыктан эч качан кеткен эмесмин, жашоом чыгармачылык жолу менен эле келе атат да. Бул жаат сизге жакын эле? Жакын эле, мен эч качан болгону эле баягы профессия катары колдондумбу, кээ бир учурда колдонгон жокмун, ошол эле да. Политехникалык университет деп калбадыңызбы? Ушул университетте учурдагы атактуу аткаруучулар Бекбор Биев, Гүлнара Тойгонбаева менен бирге окугандай окуган экенсиз. Мен алар менен бир курста окуп, бир факультетте окугам. Анан ошол жерде эле биз баягы айтпадымбы азыр, ошол бизди мындай ректор деле, проректор деле, деканы деле, баардыгы эле чыгармачыл адам катары эле кабыл алышчу да. Анан кийин биз мындай ушу мероприятияларды өткөрчүбүз.
Ал эми баалар болсо, балким кээ бир мугалим кээ бир сабакты окуганыбыз үчүн. Бирок негизинен биз баягы сыйырмат менен эле баалчубуз да негизинен. Эми баардык чыгармачылар ушундай да. Учурда катышыңар барбы эмне? Алар менен эми кандай десем болот? Баягы үй бүлөлүк мындай катташыбыз жок. Үй бүлөлүк эми баягы эмеден эмес, мындай катташкым келбеген үчүн эмес, убакыт жок да. Барып келише албаганыбыз менен, бирок ысык мамилебиз ошо мойдон, инстаграм менен сакталган. Ошо студенттик күндөрдөн бири элес. Эми мен студент болоюн деп атканда бир учур эсиме келет да. Мага колума кагаздарды берди. Мен 5 жыл аракет кылып жүрөткөм да ошо институтчу. Колума кагаздарды беришти, өттүң деп жана үйүмдө ата энемди ушунчалык сүйүндүрөйүн деп кагаздарымды алып алып баягы окууга өттү дегенчи. Анткени алар 5 жыл күттү. Негизи мен баягы мектепти жакшы, эң жакшы деген баа менен медал менен бүткөм да, бирок окууга өтө албай койгом да. Анан ата энем ушунчалык абдан ичи ызаланып, туйталанып күтүшкөн да. Ушу балабыз окуп кетсин деп жанан ошону сүйүндүрөйүн деп кагаздарымды алып кетип атсам, төө баштан өткөндө баягы машинаден түшө калганда, ушундай колума карап кетип аткам да, машинаден түшө калганда шамал учурган бойдон талааларды аралап кетпеди кагаздарымчы. 5 жыл күткөн, баягы мектепте болушкон 15 жыл күткөн кагаздарым учту да, ушунчалык артынан ыйлап чуркап кетип атам, терипчи баягыларды жоготуп бербейин деп. Бирок кудайдын нөмөсү экен, таап алдым да, ошо чоң талаадан таап келип, анан ата энем барып сүйүндүрүп келгем да. Алгачкы минутасы ошондой болуп башталган. Сиздин үй бүлөңүз тууралуу болсун акыркы суроом. Үй бүлөңүз азыр учурда кайсы жакта, кандай турушат дегендей. Мен эми үй бүлөмдө эң сүйүндүргөн нерсе 3 уул 1 кызым бар, 4 баланын атасымын. Эң сүйүндүргөнү 4-өө тең намаз окушат да. Барам нерсеге барбайт 4-өө тең. Туура тарбия кудайым буюрса алып келе жатышат. Күнүмдүк жашоо болгондо дагы мындай кандай десем болот, ошол кудай деп жүрүп калышкан үчүн мисалы 2 балам үй бүлө күттү. Эми жакында эле күтүштү, бирок ошо үй бүлөлөр да ошондой болуп калды. Анан баягы ишке дагы адал иштерде иштейт да экөө теңчи. Ал эмне иштер? Соода саттык кылышат да, мындай адал жол менен соода саттыкылат. Баары эле бул жакта Бишкекте? Жок, уулум Токтоолда, мен ата энемдин колунда. Кызым болсо бул жака турмушка чыккан. Анан 2 кичинекей балам менин колумда. Чоң рахмат Муктар мырза, убакыт табып биз менен кездешип, биздин суроолорубузга жооп бергениңиз үчүн. Бардык бул дүйнө себептер дүйнөсү, бир нерсе бир нерсеге себеп болот, себеби жок эч нерсе болбойт да бардыгычы. Анан силер дагы ушул адамдарга бир маалымат жеткирүүдө, бир адамдардын бир жакшы нерселерин чагылдырып, бир башка инсандарга жеткирүүдө көп иштерди кылып атасыңар. Мен силердин чыгармачылык топко, жамаатка, анан ар бириңердин ошол жамаатта үй бүлөңөргө ийгилик каалайм да. Кудай баарыңарга адал ырыскы жана адал жолго жумшашка мүмкүнчүлүк берсин. Эки дүйнөнүн бактылуулугун берсин.